Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү, кутмандуу кушубак кечиңиздер менен! Бүгүн 28ине караган түнү 12 болуп калды, туугандар, Москва убактысы боюнча. Kia Rio 2021 жылкы, 1.6 автомат коробкада, лизингке чыккан, туугандар. Унаанын жалпы баасы первоначальный взносун кошкондо 1 850 000гө турган. Бул тууганыбызга канча берсе, өткөрүп берет, сиздерге канча скидка кылып берет, аны видеонун жүрүшүндө толук маалымат алып беребиз. Айта кетчү нерсе, туугандар, эки капталын обклейка менен, обклейка чаптап коюптур. Чыйылбаш үчүн эки капталына ошентип обклейка чаптап коюптур, туугандар, актын үстүнө. Историясы таза, эч бир жерин урбаптыр, чийбептир, туугандар, өтө сонун кылып айдаптыр. Ички салону боюнча төрт айнеги тең электро көтөргүчтө, комплектация комфорт дейт ээси. Туугандар, өзүңүздөр дагы унааны по факту көрөсүздөр. Мынакей, подогрев руля, подогрев передний сидений бар экен. Пробег 75 000 болуптур. 2021, 1.6 автомат коробка. Чехолдордун абалы жакшы, мынакей, арткы чехолдун абалы жакшы. Артын да сиздерге көргөзө кетели. Так, заводской меткалар бүт баары ордунда. Майды жакында эле алмаштырган окшойсуз аке, а? Майын да алмаштырып коюптур, туугандар, ишке даяр экен. Страховкасы без ограничения 2023 жылга чейин, дагы 3 ай бар, туугандар. Мотор тарабында сиздерге көргөзө кетели. Сол жак тарапта крыло чечилген эмес, туугандар. Машина как салон катары чыккан, туугандар, салондон чыккандай эле, бирок моторун бир сыйра жууп коесуздар. 2021 жылкы, 1.6 автомат коробкада. Эми кең, тууган, ошондо канча суммасын төлөп койдуңуз? Ошондо 1 850 000ге чыккан экен. 700. 700 000 төлөп койдуңуз, өткөрүп койдуңуз ошондо, первоначалка взносын кошкондо. Ооба, 700 000 төлөнгөн, 450 000 берсе, берем. 450 000 берсе, өткөрүп бересиз, а? Андан кийинки айлары 45 600дөн, 6 ай 67 600дөн төлөнгөн. 6 ай 67 600дөн төлөдүңүз, а? Ооба. Ошондо дагы 20 7 ай калды. 27 ай 45 600дөн төлөнөт, а? Ооба. Мынакей, туугандар, карап көрүңүздөр. Ошондо бул тууганыбызга 450 000 берсеңиздер, ошондо 1 650 000гө туруп калат экен, туугандар. Тууганыбыз дагы 450дөн аз маз түшүп берем дейт. Зимний шиналар дагы бар. Төрт кышкы дөңгөлөгүн кошо берет. Карап көрүңүздөр, туугандар. Парк ишеничтүү дейт. Мынакей, медиа парк Медва. Биз сиздер менен кошушобуз. Келерки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.